Депутат Эркинбаев жок. Аны сиздер билесиздер, кечээ ал курман болду. Мен бир мүнөткө аза күтүү жарыялайм. Регистрация аяктады. Сөз борбордук микрофондо депутат Садырбаевде. Урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, баардыгыбыз ушундай жаман күн келерин бир жумадан бери Жогорку Кеңештин трибунасында айтып туруп, мына мындай кырсыкка кептелип отурабыз. Кечирип койгула, урматтуу депутаттар, мен кезексиз трибунага чыгып алып, кезексиз сөз сурап алганымды. Мына бул маселе боюнча азыр сүйлөйсүңөр, кызуу кандуулук кылбагыла. Азыр баягы мен чемоданымды көтөрүп кете турган убакыт келип калды окшойт. Акаевдин заманында да депутаттар атылган эмес эле. Акаевдин заманында дагы мындай болгон эмес эле. Азыр катуу сүйлөйсүңөр, фактыларды айтып ийсеңер, эч кимге гарантия жок, эртең сени атып кетпейт деп. Атыла турган кезек кимдики эми? Ошон үчүн сүйлөгөндө, урматтуу депутаттар, билгениңерди сыртка чыгарбастан, кнопка менен гана иш кылбасаңар, мына бул заманда эртең мени атып кетпейт деп эч кимибиз айта албай калдык. Мен түбүнөн Алга Кыргызстан партиясына каршы болгонмун, каршылыгымды жашырган эмесмин. Айланайындар, мен 4 айдан бери ошо Алга Кыргызстан партиясынын депутат болуп келген депутаттар менен эрик шаркак иштеп келатам. Бирөөңө жамандык ойлогон жокмун. Мына бүгүнкү мага келген информация боюнча, айланайындар, мен жаңылсам экен, Өмүрбек Бабановду, эмки кезек Өмүрбек Бабановдуку деп айтышты. Эй, айланайындар, момундай болуп отурса, уже заранее айтып коюп, бирден бирден атып отурса, анда биз кайсы күнгө кетип баратабыз? Өмүрбек, айланайын, сенин депутаттыгыңа ыраазымын. Кыргызга дагы сендей балдар да керек, силердейлер да керек. Кырдырып ийбейли баардыгыбызды. Эртеңки күнү бүтүн криминалга башкарабызбы, башкартабыз мамлекетти? Урматтуу депутаттар, Өмүрбек, себеби мен мынау Кыргызстандын СНБсына дагы, МВДсына дагы, президентине дагы ишенбей калдым. Себеби баяманга түздө түз криминалга наводканы мамлекеттик телевидение аркылуу прокурордун, генералдык прокурордун милдетин аткаруучу айтты. Ушунун баарына күнөөсүн койбой атып, мына Азимбек бүгүн үйүнө кире албастан качыкта жашырынып жүрөт. Урматтуу депутаттар, бириңе жамандык каалабайм. Мени кесип жесин, мени атып алсын, бирок кыргыз өкмөтү толук курам менен Феликс Кулов баш болуп бүгүндөн баштап кетсин. Президент Бакиевке бүгүндөн баштап импичмент. Өз бийлигин Бакиев кан менен баштады, адамдардын өмүрүн алуу менен башталды деп туруп, импичмент баштайлы. Мен алдыңарда туруп берейин. Сүйлөбөгүлө, өмүрүңөргө коркунучтук келгендер кеткиле, республикадан чыгып кеткиле. Мына мындай бандиттик мамлекетте жашоого, иштөөгө болбой калды. Мен эми Жалал Абад элинин сакалы бөрттөнбөдүбү, бир жаш баланы алдырбайм. Эмне жамандык кылды эле? Эмне үчүн өзү айтты эле го, менин күнөөмдү дайындагыла, далилдеп бергиле деп. Өзү кайрылып атса, СНБ бок жеп жүрдүбү? Эмне үчүн Баямандын охранасын алып коет? Эмне үчүн машинелерин эме кылып туруп, эмне үчүн, эмне кылып отурдуңар, Жогорку Кеңештегилер? Баяман ушул жерде жөө калып, үйүнө бара албай атканда, тергөөдөн качкан жок эле го. Тергегиле, менин күнөөмдү мойнума коюп бергиле деп өзү суранып аткан баланы тергебестен атып салган. Бул деген мамлекеттүүлүк эмес. Урматтуу депутаттар, менин сунушумду унчукпай, обсуждение кылбай, бүт кулуп баш болуп, өкмөт кетсин, өкмөт эркектик кылсын, кетсин. Болбосо мына кыргыз элин түгөткөн атабыз. Президент эрки менен кетсин, кетпесе, мен импичмент процедурасын баштайм президентке. Урматтуу депутаттар, кичине эмоция калтырып койдум, кечирип койгула. Мындай кылууга болбойт. Мага мындай депутаттыктын кереги жок. Керек болсо, мен азыр депутаттык мандатымды, удостоверением тигиз турат, Өмүрбек Ширкешевич. Мен момундай парламентте иштегим келбейт. Мен нормальный, цивилизованный мамлекеттин парламентине депутат болуп келгенмин. Башка мамлекетте дагы менин тирилигим өтөт, оокатым өтөт. Эч ким азыр гарантия бере албайт. Кадыржан эртең сени, бүрсү күнү Эркинди атып кеткенин мен каалабаймын. А биздин мамлекет, эй, атсаңар, мени атып алгылачы, жамансыңар. Президент, кан менен баштадың жумушуңду. Өкмөт, бездействие эткен жамансыңар силер. Айтбаев отставкага кетсин, Министерство внутренних дел полным составом отставкага кетсин. Сотко бергиле мени, бышырып жегиле мени, но нельзя же так делать, а. Урматтуу депутаттар, сабыр кылып туруп, менин эмоцияга алдырып ийгенимди кайталабастан туруп, маселени силер койгула дагы, силер унчукпай туруп, кнопка менен жооп берип коюшуңарды суранамын. Чоң рахмат көңүл бурганыңарга.